суроого бул жерде бизге жазган адамдардын суроолоруна түз жооп бергенге аракет кылсак, ошол ыйман жөнүндө сөз сүйлөп аткан учурда биздин бир агабыз суроо бериптир. Тумар тууралуу дагы жооп берсеңиз депчи. Тумар билесиздер, көпчүлүгүңүздөр эле көрсөңүздөр керек. Бир кагазга ороп, үстүнө материалды ороп, анан моюнга асып алат. Эмнеге дегенде көз тийбеш үчүн, же да бир кырсык келбеш үчүн дегендей бир түшүнүктөр менен илип жүргөн. Буну барыңыздар эле көрсөңүздөр керек. Көпчүлүк кичинекейинде таккан болот. Көпчүлүк азыр деле тагып жүрүшөт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан, ким тумарга таянган болсо, Аллах Таала ошол тумарга таяндап таштап коет. Башка бир хадисте "Оман тааллака тамиматан", кимде ким ошол тумар тагынган болсо, Аллах Таала факат ашрак, Аллах Таалага шерик кошту деп айтылат. Бул аябай бир оор маселе. Биз азыр эле айттык, ыймандын фарздарынын бирөөсү Аллах Таалага таяныш, Аллах Таала тобокел кылыш деп. Ошол ыймандын жүрөктөгү фарздарынын бирөөсүнө каршы келе турган иш. Эгер кимде ким тумарга таянып алган болмосо. Ошондуктан бул кимде ким ыйманын бекем сактаймын деген адам болгон болсо, тумарга, башка нерсеге таянбаш керек. Анткени тумарга таянган пайгамбарыбыздын дагы осуяты болгон эмес. Андан кийинки сахабалар дагы таккан эмес, кийинки чыккан нерселер. Андан кийинки суроого өтө турган болсок, ибадат деген эмне? Ибадат бир гана намаз окуубу дегендей суроо экен. Ибадат деген сөздүн мааниси, көпчүлүк ибадат эмне дегенде дагы бир гана ушундай намаз окуш, же болбосо кайрымдуулук кылышты гана түшүнүшү мүмкүн. Ибадат деген сөз араб тилиндеги айбада деген сөздөн келип алынат. Бул дүйнөлүк термин. Бул орусча деле, англисча деле ибадат болуп эсептелинет. Анткени бул термин кыргызчага которгондо бул айбада деген сөз кулчулдук кылуу деген сөз. Биз пендебиз, Аллах Тааланын кулубуз. Аллах Таалага кулчулдук кылуу бул ибадат болуп эсептелинет. Биз кантип Аллах Таалага кулчулдук кылабыз? Эмне нерселер менен? 4 түрдүү нерсе менен Аллах Таалага кулчулдук кылабыз. Биринчиси жүрөк менен. Жана биз сөздүн башында эле айттык, жүрөк менен кылына турган кулчулдук бул бардык түрүнөн караганда алдыга турат. Кимде ким жүрөктөн Аллахтан коркпосо, жүрөктөн Аллах Тааладан үмүт кылбаган болмосо, калган амалдар кийинки кезектеги нерсе. Адам жүрөк менен Аллах Таалага ибадат кылат, жүрөк менен эстейт, бул эң негизгиси. Экинчиси тил менен ибадат кылуу. Тил менен ибадат кылууга Аллахты зикир кылыш, намаздагы аткарыла турган зикирлер, жана башка иштер. Куран окуш ошонун ичине кирип кетет. Үчүнчүсү адам денесиндеги бүт биз көрүнүп турган дене амалдарынан, тагыраак айтканда, намаз окуган адам дарат алат, бул дагы ибадат, кулчулдук кылыш. Намаз окуганда рүкү сажданы кылат. Ошол нерселердин бардыгы бул 4-түр, 3-түр түргө кирип калат. Адамдын денеси менен кылына турган амалдар. 4-түр түрү адам эң жакшы көргөн ва иннаху лихуббил хайри лашадид деп Куранда айткан. Адам аябай жакшы көргөн мал дүйнөсү менен кулчулдук кылыш, ибадат кылды. Ибадаттын түрү ошол мал дүйнө менен кылыш. Ошондуктан ибадат 4 түргө бөлүнөт. 4-түнчүсү ушул Аллах Таалага өзүнүн мал дүйнөсү менен биринчи кезекте фарз кылган зекетти бериш, экинчи кезекте андан сырткары кошумча мустахаб амалдарды аткарыш. Бул ибадат кылды деп эсептелинет, кулчулдук кылды деп. Ошондуктан кимде ким ибадат деген эмне деген суроо болгон болсо, ибадат деген кулчулдук кылыш. Кулчулдук кылыш эмне нерсе менен болот? Бул жүрөк менен, тил менен, биздин бүт амал менен, баягы дене мүчөдөгү аткарыла турган, намаз окуган, дарат алган, бирөөгө бир жардам кылган, ошол адам денеси менен аткарыла турган, жана 4-түнчүсү чөнтөк менен аткарыла турган. Тагыраак айтканда, адам жакшы көргөн байлыктан, акчадан каржылап бериш. Аллах Таала барыңыздардан ыраазы болсун. Баарыбызды мына ушундай уга турган жана уккан нерсени иш жүзүнө ашыра турган пенделерден кылган болмосун. Кийинки сурообуз бул жигиттер тарабынан берилген суроо экен. Көбүнчө окуу жайларда кыздар менен кол алышып көрүшсө болобу деген суроосу. Буну мурда дагы сабактарда айтканбыз, сиздерге деле белгилүү болгон болсо керек.
жакын туугандардан сырткары, кимде мисалы жакын тууган болсо өзүнүн эжеси, карындашы, өзүнө махрам болгондор да, ошолордон сырткаркы бөтөн аялдар менен, бөтөн эркектер менен кол алышып, ассаламу алейкум дегенден кийин сырткары кол алышып көрүшкөн болбосо, бул тыюу салынат. Шариатта бул арам кылынган нерсе. Пайгамбарыбыз дагы айткан: "Ла усафихун ниса", мен аял кишилер менен кол алышып көрүшпөймүн деген. Пайгамбарыбыз дагы бирөө жарым менен көрүшө турган болмосо, чоочун аялдар менен ассаламу алейкум дегени жетиштүү болгон. Эгер аял кишилерге дагы Аллах Тааланын рахматын, тынчтыгын каалап, салам берүүнү каалаган болсо, ассаламу алейкум деп жөн гана алыстан эле кол булгап коюш жетиштүү. Пайгамбар хадисте айткан: адамдын башына темир шиштин сайылганы, темир мыктын сайылганы жеңилирээк болот, ал өзүнө адал болбогон айтканда, шариатта арам кылган бөтөн аялдар менен кол алышып көрүшкөндүгүнөн караганда деген. Жана дагы Аллах Таала Куранда айткан: "Кул лил муъминин ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуружахум" деген. Аллага иман келтир, айткын, имандуу эркектерге, Аллах Тааладан корккон имандуу эркектерге айткын, алар көздөрүн сакташсын жана зынадан алыс болсун деген. Бул көрүшүү, бул эң кезектеги шариат тыйган зына иштердин бирине кошулуп калат, колдун зынасына. Биздин бир тууганыбыз ошол шариатта тумар тапканга уруксат берет деп айтат го. Бул эми талаш кылганга негиз жок. Анткени кайсы бир нерсе далилдин үстүндө турбаган болсо, ал нерсени албай эле койгон жакшы. Кайсы бир нерсе шариятыбызда жокпу? Кайсы нерсе аткарылыш керек болгон болбосо, ошол нерседеги бизден шариятыбызда аят же хадис же болбосо ошого тиешелүү кыястар келбеген болсо, аны аткарбаганы жакшы. Анткени аткарбаш керек дагы. Анткени биздин шариятыбыз жөн эле бир адамдардын ойлоп табуусу менен пайда болгон эмес. Аллах Таала ыйык Куранда түшүргөн өкүмдөр, аны пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям көрсөткөн жана өзү жашоосунда жашап өткөн нерселер гана бул дин, шарият болуп эсептелинет. Ал эми андан сырткары кошумча бир иштерди жасай турган болбосо, ал ошол адамдын өзүнүн кошкону болуп эсептелинет. Ошондуктан бул этияттыкка аябай таяна турган нерсе. Анткени Аллах Таала ыйык Куранда: "Ал-яума акмалту лакум динакум", бүгүн биз силерге динди толук кылып бердик деп Аллах Таала Куранда айткан. Кимде ким ошо толук диндин аркасынан дагы бир кошумча бир нерселерди кошсо, Аллах Тааланын Курандагы аятына каршы чыккан болуп эсептелинет. Толук динге мен толбой калган жери бар экен, мен толтуруп коеюн дегендей түшүнүк болуп калат. Аллах Таала муну баарыбызды мындан сактасын. Андан кийинки суроолорго дагы көңүл беребиз иншалла. Анан азыркы келген суроолорго, кыз жигит болуп сүйлөшүп жүрсө болобу? Өзү болбойт. Болбогонун баары деле билет, бирок ошондой болсо дагы ыймандын алсыздыгынанбы ушул күнөө аябай кеңири таркаган. Азыр эң адамды өкүндүргөнү шариятты карманып жүргөн, 5 убакыт намаз окуп жүргөн эле жигиттер, 5 убакыт намаз окуп жүргөн кыздар, ушу жолукчан эже карындаштарыбыз деле ушул эчтеке болбойт дегендей көрүнүштө, же балким өзүн кармай албай атабы, кыз жигит болуп сүйлөшүүнү адатка айлантырып койгон. Башында айтып коелу эле, биз мусулманбыз, биз Аллахтан коркобуз, биз бейиштүү үмүт кылган адамдарбыз. Мындай адамдар Аллах Таала эмнени тыйса, ошол нерседен тыйылат. Кимде ким ал нерседен тыйылбаса, демек ал Аллах Тааланын буйругун аткарууну каалабаган адам. Биз бейишти арзуу кылган, Аллах Тааланын буйругуна моюнсунган адамдар үчүн айтабыз. Аллах Таала Куранда айткан: "Ла тaqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila" деген. Силер зынага жакындабагыла, анткени өтө арсыз жана жаман жол деп Аллах Таала Куранда айткан. Бул зына өтө жаман жол. Буга жакындабагыла, муну кылбагыла деген жок. Жаман алыс болгула деген. Ошондуктан мындан алыс болуш өтө зарыл. Ал эми кыз жигит болуп жүрүш бул зынага жакындаш, же болбосо кээ бирки зына иштерди аткарыш болуп эсептелет. Аллах Таала мындан өзү сактасын. Айрыкча мына бул эскертүү катары болсун. Бул айтылган сөз кулактарына күмүш сырга болсун. Шариятыбызда арам. Шариятыбыз арам кылган кыз жигит болуп жүрүштү. Эгерде ушунчалык эле сүйлөшүп жүрүш зарыл болгон болсо,
анда үйлөнүп алсын, турмушка чыксын, андан кийин кеңири сүйлөшүлөт. Анткени шарият уруксат берген. Шарияттын негизинде күйөөлөрдүн астынан нике кыйылгандан кийин ата-энелердин дуасы менен албетте бардык нерсе адал, ага чейин арам. Дистанция сакташ керек, алыс жүрүш керек. Бул сөздөр ким үчүн? Аллахтан корккондор үчүн. Аллахтын буйругун аткарам дегендер үчүн. Ал эми аткарбайм деген адамдарга канчалык сөз айтсаң дагы ал сөз тиеш ордун таппайт. Эгерде шарият өкүмү менен айта турган болбосо, бул жөн гана кыз жигит болуп жүргөндөргө кармап эмеге чейин 80 балак, 80 камчага чейин уруш. Эгерде бир зына ишти аткарып койгон болсо, ошолго чейин эсептелинет. Эң оор жазасы 80 камчы элдин алдында топтоп уруш керек. Эң азы 10 камчыга чейин ушундай эл арасында коомчулукта бейбаштык кылгандыгы себептүү депчи. Эми Аллах Таала өзү сактасын. Бирок азыркы учурда көпчүлүк адамдын жүрөгүнө өзүнө ыйман берсин, мындан алыс болсун. Кимде ким жүрөгүндө шек болсо, бизге палан дамла уруксат берди, пустан дамла уруксат берди, жосон палан агабыз уруксат берди, кыз жигит болуп жүрсөк боло берет экен дегендер болбосо, булардын бардыгына биз жетиштүү деңгээлде силерге түшүндүрүп беребиз, эгерде мындай бир жүрөгүндө шек болуп, ушинтип кыз жигит болуп жүргөн болбосо. Бирок шек жок болгон болбосо, мына азыртан баштап ушул сөзүбүз кимге жеткен болбосо, бул токтотуш керек. Айрыкча азыркы жаштар кайсы бир нерсеге таянып атат, кайсы түшүнүк менен кылып атат билбейбиз. Ушул зынанын түрүнө аябай көңүл бурулуп кеткен. Аллах Таала баарыбызды өзүнө сактасын. Андан кийинки суроо: кантип намазга бекем болсок болот? Намазга бекем болуш үчүн бир нече көнүгүүлөр бар. Бардык ишти аткарылыш үчүн, майын чыгарып аткарыш үчүн, толук кандуу аткарыш үчүн өзүнүн көнүгүүлөрү бар. Намазга бекем болуш үчүн эң биринчи кезекте Аллахтан коркуш керек. Аллах Таала Куранда бир нече жолу айткан: "Я айюхаллазина аману тақулла", Аллага ыйман келтиргендер, Аллахтан коркула деп. Эң негизгиси Аллах Тааладан коркуш керек. Экинчиси, намазга бекем болуш үчүн дааратты берилүү менен алыш керек. Аллах Таалага моюн сунган абалда: Аллахым, мен аз сенин буйругуңду аткарыш үчүн, намаз окуш үчүн дарат алып атам. Менин намазымды кабыл кылгын деп ошол ниетте. Бир нерселерге алаксып, сүйлөп алган болбосо, бул намаздын дагы бекем болбошко себеп болуп эсептелинет. Андан кийин экинчиси, намазга эртерээк кирип, намазга убактысынан эртерээк, шашып кирип жарымынан кошулбастан эртерээк кириш керек. Үчүнчүсү, намазды эркек кишилер мечитте окуш керек. Анткени Аллах Таала Куранда "Фаркау ма'ар-ракиин", намаз окуп, чогуу руку кылгандар менен бирге руку кыла деген Аллах Таала буйруп атат. Үйдө окулган болбосо эркек кишинин намазы бул алсыз боло берет, акыры барып таштаганга себепкер болот. Ошондуктан буту колу баскан, ден соолугу таза болгон адам мечитке барып намаз окуш керек. Өтө бир жетишпей калып, бир ушундай бир абалдар болуп калган болсо гана үйдө окуса, окуп калбаса, дээрлик көпчүлүк убакытта мечитке барып окуш керек. Пайгамбарыбыз аябай бир ачуусу менен дагы айткан: "Менин жүрөгүм ушул нерсени каалап атат, бир адамды имам кылып намазга өткөрүп коюп, намазга келбеген адамдардын үйүн барып өрттөп келүүнү жүрөгүм каалап атат" деген. Ошондон эркек кишилер айрыкча мечитте окулуш керек намазын. Бул намазга бекем болуштун шарттарынын төртүнчүсү, намазга башташтан алдын такбир тахрим деп коет. Биринчи Аллаху акбар деп намазга киргендеги такбирди айтыштан алдын кимдин алдында турганын сиз билиш керек, жан тери менен. Азыр мен Аллах Тааланын алдында турамын, Аллахтын буйругун аткарып турамын депчи. Ошол нерселерди аткарган болбосо, Аллах насип кылса, намазы Аллах кабыл кыла турган деңгээлде болот, намазга бекем болот. Аллах Таала баарыңыздардын үйлөрүңүзгө тынччылык жана береке берсин. Кийинки суроо: азыркы жаштар пранк деп тамашага салып жатат, ушул өзү туурабы деп. Пранк деген сөздүн мааниси өзү жалган деген сөз, билсеңиздер керек. Анан ошол пранктарды көпчүлүгүңүздөр эле көрсөңүздөр керек. Бирөөнү бир жалгандан бир нерселерге көрсөтөт дагы, ал чычалап ачуусу келген учурда камера карап турат, биз тамашалашкан болчук, бул пранк болчу деп коет. Биз алдаган болчук деген сөз да. Муну өзү аты эле айтып турат. Жалган айтуу деп турат. Жалган шариятыбызда арам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менин үммөтүм жалган сүйлөбөйт деген. Анан жалган сүйлөш тууралуу көптөгөн аяттар да бар.
хадис бар, пайгамбар айтқан иннал кадиба яхди илал фужур деген. Жалган сүйлөш бул бузукулук алып барат деген. Ва иннал фужур яхди илал нар. Бузукулук адамды тозокко алып барат деген. Мына ошондуктан бул пранк бузукулук. Бул бузукулук алып барат. Бул бузукулук тозокко алып барат. Мына ошондуктан пранк кылып аткан биздин бир туган агаларыбыз, инилерибиз ушул ишти токтотуңуздар. Ушунун аркасынан Аллах Тааланын азабына душар болосуздар. Пайгамбарыбыз дагы тамашалашкан, бирок туура нерсе менен тамашалашкан. Жалган нерсе менен тамашалашкан эмес. Сахабалардан бирөөсү пайгамбарыбызга арызданып келет. Ал ошол буюмдарын байлап коюп отурган, билесиздер, илгери сапарга чогуу чыкканда азыр аябай бир жакшы шарттарда жашап атабыз. Аллах берген неаматтын үстүндө жашап атабыз. Мисалы, алыс сапарга чыксак дагы атайын чемодандар менен бүт буюмдар салып чыгабыз. Ал учурда өзүнө тиешелүү болгон буюмдарды байлап ала турган жиби болгон. Сахабалардан бирөөсү ошол бир сахабанын жибин алып бекитип коет. Баары жөнөдү дегенде ал буюмдарын жыйнап колго көтөрүп алганга байлай турган жибин унутуп калып аябай кыжалат болот. Нарака барат, берака барат. Ошол кийин кайрадан кайтарып берет, мынакей биз тамашалашкан болчук. Азыркы тил менен айтканда пранк кылган болчук депчи. Анан пайгамбарыбыз айткан, силер тамашалашкан болбосоңор, силер жалган нерсе менен тамашалашпагыла деген. Бул жалган нерсе, бул арам. Пайгамбарыбыз да тамашалашкан, бирок чын нерсе менен тамашалашкан. Ошондуктан бул пранк арам. Пранк кылыш арам. Пранк деген кыргызча жалган сүйлөш арам. Жалган нерсе менен тамаша кылыш арам. Анан темир торго түшүп калды, бир тамашага салып коелу деген бир артисттардын чыгарган нерселер бар го. Ошол дагы бардыгы арам. Бул пранктын бир түрлөрүнө кирет. Ошондуктан бул пранктын кайсы гана түрү болбосун, бул арам болуп эсептелинет. Тамашалашкан болбосо чын нерсе менен тамашалаш керек. Албетте тамашага тыюу салынган жок. Арам жагына же болбосо бир адам